Ла яналаллаха лухумуха ва ла димауха, валакин яналуху таква минкум. Ла яналаллаха лухумуха. Аллах Таала мал курбандыктын этине, анын баягы канына муктаж эмес. Алла жебейт. Аллах субханала таала ошону кайра эле өзүбүзгө берет. Кайра эле өзүбүз жейбиз аны. Аллах субханала таала эчтеке керек эмес. Ошон үчүн Куранда Аллах айтып койгон: ла яналуллаха лухумуха ва ла димауха, валакин яналуху таква минкум. Демек, Аллах субханала таала сизге фарз кылып, кайра эле өзүң же деген. Бул курбандык илгерки коомдордо эм болгон. Илгерки коомдор, алдыңкы диндерде да болгон. Бирок аларда курбандык кылып, малын жегенге уруксат берилген эмес. Малын жегенге болгон эмес. Алар тоого апарып курбандык кылган, таштап койгон, асмандан чагылган түшүп күйгүзсө, бул курбандык кабыл болгон белгиси болгон. Түшүндүңөрбү? Адам алейхисаламдын балдарынын окуяларын окусаңар келет. Андан сырткары да ушундай келген окуялар. Пайгамбарыбыздын үммөтү, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын рахматы менен Аллах субханала таала курбандык кылып, этини өзүңөр жесеңер болот деген. Курбандык кылып, этин өзүңөр жесеңер болот деген. Альхамдулилля, курбандык кылабыз, өзүң жейсиң. Алла үчүн соёсуң, баарын бер деген жери жок. Баарын жесең да боло берет. Бирок жакшысы шариятта үчкө бөлүп койгон. Үчтөн бирин өзүң же, үчтөн бирин туугандарыңа бер, үчтөн биrini ошол муктаждарга, жетим жесирлерге, кедейлерге бер деген. Эт жебегендер да эт жесин деген. Көрүп атасыңарбы? Демек, бул курбандыкты Аллах субханала таала бизге берген, муну кайра эле өзүбүзгө берет. Өзүбүз бышырып жейбиз.